Бүгүн Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитеттин жамааты жаш өспүрүмдөр менен иштөөчү инспекторлор менен рейд жүргүзүштү. Шаардагы интернет түйүндөрүндө жаш өспүрүмдөрдүн аң сезимдерине терс таасирин тийгизүүчү оюн зооктор менен көбүнчө алек болушары анык кеп. Бул көрүнүшкө тыюу салуу үчүн кадамдар жасалууда. Сабакка баранып чыгып, моментте өзүңүздөр көргөндөй, сабакка барбастан компьютер ойноп, болгондо да катышмай, урушмай, өлтүрмөй оюндар ойноп, балдардын психикалык аябай жактан аябай бузулууда. Бул жерде ким күнөөлүү? Ошол контролдогон ата-эне, мугалимдер, мына азыр сурадык, мына Карл Маркс мектеп деп атат, Ленин мектеп деп атат. Мына биз шаар боюнча бүт жерде рейд кылып атабыз. 100 жакын ушундай клубтар бар экен. Ошон үчүн балдарды биз азыртан моментип тарбиялап, кичине карап алсак бул маселе оор. Шаар ичинде жер-жерлерде интернет клубтарда отурган окуучулардын мектептери жана мугалимдердин аты-жөнү такталып, акт түзүлүп жатты. Атаэнем билеби что бул жакта жүргөнүн? А? Мен сага сүйлөп атамбы? Билбейби? Эмнеге бул жакта жүрөсүң мектепке барбы? Баргың келбей атабы? Кетти. Биз катышкан рейд учурунда 2 интернет клуб текшерилди. Мектепке сабакка катышуунун ордуна 10 жакын окуучулар ар кандай компьютердик оюндарын ойноп отурушкан. Алардын ата-энеси бул көрүнүштөн кабары жок. Анткени алар эрте менен балдарын мектепке жөнөтүшкөн. Ал эми мектептин мугалимдери болсо көпчүлүк учурда окуучулардын сабакка катышпагандыгынын себебин тактай беришпейт. Улукан Сундук кызы Надыр Боронбаев, Илхан Ибрагимов, Антымак. A talk may or may not be helpful for you. Бүгүн Ош облустук Токтогул Сатылганов атындагы китепканасында 15-чи эл аралык билим жармакеси болуп өттү. Иш-чара чет элдик жогорку окуу жайларга окууну каалаган жаштарга маалымат берүү максатта уюштурулган. Адам канчалык дүйнөнү көп кыдырса, көз ошончолук ачылат. Көп нерсени түшүнөт. Адам барган жерине маданият тап келет. Жүрүш туруш элемент тап келет. Жакшы нерсени алып келет. Мен сиздерге каалайт элем. Бул программаларга катыш керек. Өтүп барып окуп келсеңер, биздин коом Куда кааласа, Куда кааласа, бир 20-30 жылдан кийин кичине оңолуп кетишиңиз мүмкүн. Жарманке катышуучуларына АКШ менен Европадагы жогорку окуу жайлар тууралуу маалыматтар жана окууга тапшыруу үчүн керектелүүчү документтерди толтуруу, ошондой эле TOEFL, SAT сыяктуу тест сынактарга даярдануунун жолдору менен тааныштырылды. Барса болот. Өзүңүздөр көрдүңүздөр бул жерде. Американын, Германиянын, Франциянын ошол жактан келген представительдер азыр отурушту жана Алмата, Бишкек, Ош шаарларынан келгендер ошол өздөрүнүн билим жөнүндө программалар жөнүндө айтып беришет жана анын кандай жолдору бар ошол жака барып Германияга, Францияга же болбосо Америкага барып окуп келиш жөнүндө. Жаштайынан тарта чет элдик жогорку окуу жайларда иштөөнү самаган Нуржанат бүгүнкү жарманкеде өзүнүн кызыктырган суроолоруна жооп алгандыгын айтат. Бүгүнкү ярмарка адамдардын көңүлүнө пайдасы тиет, себеби бүгүнкү ярмаркага келген адамдардын баары эле азыр 50% ойлойм Америкага, Германияга жана башка чет өлкөлөргө окуусу келишет жана ал жактан бул ярмаркадан көптөгөн мындай маалыматтарды ала алышат. Уюштуруучулардын айтымында чет жактагы окуу жайлар тууралуу маалымат алууну самагандар болсо жана бүгүн өткөрүлүп жаткан жарманкеге катыша албаган жаштарды Ош облустук китепканасына келип маалымат алуу үчүн мүмкүнчүлүк бар экендигин билдиришти. Алынган сабактар жана сунуш тараптуу республикалык конференцияга кош келиңиздер деп айтууга уруксат этиңиздер. Бүгүн Ош мамлекеттик университетинин жыйындар залында республиканын түштүк аймагындагы окуу жайлардын өкүлдөрүнүн катышуусунда жогорку билим системасына өтүү боюнча конференция болуп өттү. Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлиги Ош мамлекеттик университети жана USAID Юзуф Ош жамааттык фонддору тарабынан уюштурулган бул конференциянын күн тартибине Кыргызстандагы университеттер эки баскычтуу билим берүү системасына өтүү шарттары, жогорку окуу жайлардын өз ара биргеликте иштөө көрсөтмөлөрүн аныктоо сыяктуу маселелер коюлган.
конференциянын максаты бул 2012 жылы бүт жогорку окуу жайлар Кыргызстанда алар баары ушул кредиттик технологияны окутуу принцибине өтүшкөн, бирок ал албетте көп мындай иш чаралар талап кылат, анткени мугалимдер дагы, студенттер дагы бул кантип иштейт бул процесс, ал жөнүндө көбүрөөк тажрыйба, маалымат алуусу талап кылынып атат. Ошондуктан менен бул конференция уюштурулуп. Жыйынга катышкан Билим берүү министрлигинин өкүлү Кыргызстанда жаңы окуу системасына өтүү чечими 2012 жылы кабыл алынганына карабай бүгүнкүдөй жыйын алгачкы ирет өткөрүлүп жатканын айтып өттү. Ошондой эле жогорку билимде эски жараксыз усулдардан баш тартып, Европа университетинин тажрыйбасына пайдалануу убактысы келгенин айтты. Анын айтымында баллон системасына өтүү жана сынактарды кайра тапшыруу шарттарын оңдоо окуу жайлардагы коррупцияны жок кылууга мүмкүнчүлүк жаратат. Бир дагы жолу ушул кантип жаңы түзүмдө жогорку билим берүү программаны ишке ашырабыз, кандай жаңылыктар болот, кантип өзгөртөбүз деген ар бир окуу жайдын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө, өзүнүн түшүнүгүнө калтырылып келди. Мына биринчи жолу Оштон башталып жатабыз. Бүгүнкү конференция эртең да улантылып, анда Борбор Азия университеттеринин иш тажрыйбасын үйрөнүүгө өбөлгө түзүлөт. Ошону менен бирге катышуучулардын пикир алышуусуна арналган конференция расмий документ сыяктуу кабыл алынуусу болжолдонгон. Конференциянын кийинки бөлүгү Бишкек шаарында болуп өтмөкчү. Бул жакта тигүү каналыбыз бар, анан кыздар жаңы эле келди бул жергечи, курскачы. Тигүүчү жайды бизге тааныштырып жаткан Рассагүл Боронбаева. Ал бир жыл мурун тигүүчү курсун ачып жатып, айыл шартында анын долбоору жашап кетерине ишенген эмес. Бүгүн бул кеңсе Ноокат районунун 12 бел айылындагы айымдарды чеберчилиге гана үйрөтпөстөн, турмуш шарты оор аялдар үчүн жумуш ордуна айланды. Изофош Яфер жаштардын демилгесин колдоо фонду проект жазгам, алар мага 90,000 менен каржылаган. Анан атам өзү мага 1,000 долларды каржылады, ага үтүк, кайчы, майда чүйдөлөрүмдү толуктап алдым. Кыздарыбыз көпчүлүк болсо эптей албай каламынго деп 5-6 эле алганмын. Анан биринчи, экинчи группа кылып чыгарамын да. Азыр күндүз 2 саат окуу болот, кечинде эжелер издей эле болуп тигишет, тиккендерине жараша калышат. Тигүүчү цех ачылганга чейин айылдагы окуучу кыздар бош убактысын үй жумуштары же талаа иштери менен өткөрчү. Эми алар кол өнөрчүлүктү үйрөнүп, айрымдары дизайнер болом деген чоң максатка бел байлашкан. Сабактан кийин биз бекер эле болот элек, ошого мына ачылды швейный цех. Ошого иштеп атабыз азыр сабактан кийин. Мурун бизде мындай китепканалар жана тигүү цехтери жок болчу. Биз азыр ушул жерде тигип, сабактан кийин бош убактыбызды ушул жерде жана китептерди окуп кепканада өткөзөбүз. Мурун биз үйгө барып эмелерди талаага чыгып жана башка иштер менен алек болчубуз. Азыр биз көп убактыларыбызды ушул жерде өткөзөбүз. Расагүл тигүүчү жай менен чектелген жок. Айыл шартында изденип, жамаатына пайда алып келсе болоорун далилдей алган айым дагы бир нече долбоорлорду ишке ашырды. Натыйжада бир жыл ичинде өз айылына 1,5 миллион сом инвестиция тарта алган. Бул жергиликтүү бюджеттин тең жарымына тете. Демилгечи кызынын аракеттерине каржылык колдоо көрсөтүүгө айыл казынасынын чамасы жетпейт. Бирок мындагы жетекчилер 12 белге келген конокторго Расагүлдүн иштерин сыймыктанып айтып беришет. Ал тургай дагы бир топ маселелерди чечип берет да үмүттөнүп жүрүшөт. Ал кыздын ошо инвестиция жагыга, айылга күйгөнүгө ошолдон күбө болдум да. Ошо келгенден тартып эле мындай проект бар экен, мындай проект бар экен, тартайлык, ишти кылайлык деп мен келгенден бери мына жаныбызда турат баня салым. Жаш кыз, жаштыгына карабай ушундай иштерди кылышып атат. Расагүлгө мындан ары да биз ушундай темпти дагы бир аз коссо, бизге инвестицияны тартып келсе кандай жакшы болот эле да. Биз беш колдоп колдоо бермекпиз. Бул болсо Расагүлдүн эң чоң социалдык долбоорлорунун бири. 6000 калкы бар 12 бел айылында буга чейин мончо болгон эмес. Донорлордун жана ата энесинин салымы менен 1,300,000 сомдук заманбап мончо салынган. Бизде көпчүлүгү мал менен алектенебиз да. Балдарыбыз, инилерим баардык эле кошуналарыбыз, инилерибиз талаага барат дагы мал кайтарып, анан мал кайтарылып канал бар. Каналда балдар чоң болушат. Каналдын башына мал кайтарышат.
айылда болсо так кыр эле бизде баня жок. Биздин айыл округда баня жок. Анан түтүн деле көп. Анан жыш жайгашкан айыл болгондуктан муктаждыгыбыз бар эле банягачы. Расагүл айылдагы жаш келиндерден эч нерсеси менен айырмаланбайт. Башкалардай эле бала тарбиялоо, үй жумуштары анын мойнунда. Демилгечин айтымында анын ийгилигин укмуштуудай деле сыры жок. Болгону көбүрөөк изденем. Көбүрөөк бир проект келип калса, бир семинарларга айтырбай барам. Интернеттерге кирип, кай жерде семинар болуп атат. Оштун бир кычыгына болсо да издеп барам. Себеби мага эч ким мына жерде проект бар экен, кел буну жаз деп мага буга чейин эч ким айткан эмес. Болгону мен өзүм изденем. Өкмөткө кирем да. Келиңиз мына жерде бала бакча келтиргениңиз, бизде бала бакча жок. Келиңиз суу тартып келели десек, жок, менин ишим көп эле деп бузатып коёт да. Эгерде өкмөтүбүз түшүнүп мени балким колдогондо, мен мындан да көбүрөөк инвестор тартып келип билем. Учурда Расагүл дагы бир долбоордун үстүндө иштеп жатат. Анысын азырынча сыр сактап, бирок айылга пайда алып келерине ишендирди. Если Зарлык что-то не так сделал, например, почему он должен был идти по указке какого-то чиновника? Ош облустук Карасу райондук сотунун судьясы Зарлык Апышевди Ички иштер министрлигинин уюшулган камоочтоолукка каршы күрөшү боюнча башкы башкармалыгынын түштүк аймактык башкармалыгынын кызматкерлери буйрутма жол менен алдын ала уюштурулуп пара берип кармап кетишти дейт Акпресс жыйындар залында Зарлык Апышевдин адвокаты Динара Турдуматова. Маалыматка ылайык Зарлык Апышевди 5-октябрь күнү саат 11:00 чамасында алып кетишкен. Маалымат жыйынынын катышуучусу Сидикова Дилдоран айтымында аны жогоруда аталган башкармалыктын опер кызмат келери коркутуп, Зарлык Апышевге пара берүүгө мажбурлашкан. Эжа менен мен сүйлөшө бердим. Ул эжа мени чакырып, шундай болсонома подставка кылып берин деди биринчи. А жок дедим. Ундай кыла алмайм, мен колумда келин, мен ичте балам бар, жалгызман дедим. Ну, кеген ундан кеген Зарлыкка акча алып кир берин. Мени Нурбек деген үкө ханым бар, милицияда иштейди. Гай ишни болуп. Ошо алып кир бериш керек. Ошо алып кир бир адакчаны алып кир бериң деп. Мен аркамдан 4 күн, 5 күн жүрүштү. Ал эми Ички иштер министрлигинин уюшулган кылмыштуулукка каршы күрөшү боюнча түштүк аймактык башкармалыгынын кызматкерлери бул сөздү четке кагат. Зарлык Апышев буга чейин 95 000 пара алганы тууралуу өз оюн айтып берди. Ал жерде мыйзам өкүлү прокуратура турат. Анан эми ар кандай сөздөрдү айтып атат бул. Мени милициялар мындай кылды, андай кылды. Андай эч кандай болгон эмес. Бул жерде Садикова Дилдара посредник болуп ар дайым акча алып барып берип жүргөн кыз экен. Бул буга чейин Ош областтык ички иштер башкармасынын ошол ОПЛНД деп коет, ошол коррупция менен каршы иштеген балдар 95 000 менен бир эжеден 95 000 пара сураганда ал эжеди алып барып берген. Бул бала аябай мындай взятка алып кыйындык үйрөнгөн экен, качып кеткен бул жерде дагычы. Анан кууп балдар кармай албай калган, анан 95 000 бул сиңирип кеткен ошондо дагы бир эжени ыйлатып. Учурда бул иш боюнча тергөө жүрүп жатат. Прокуратура тарабынан кандай чечим чыгарылат, азырынча белгисиз.